Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары. Бүгүн да бир жакшы адамды тааныштыруу үчүн сиздер менен кездешип турам. Бактыгүл Омаралиева 1971 жылы 1 ноябрда Жалал Абад областына караштуу Базар Коргон районунун Жапаш айылында туулган. Кесиби боюнча бухгалтер, жогорку билимдүү. Эмгек жолун Кочкор Ата шаарында Кыргыз нефтегаз акционердик коомунда газ өндүрүү башкармачылыгында бухгалтер болуу менен баштаган. Үй бүлөлүү, 3 баланын сүйүктүү апасы, жан дүйнөсү чыгармачылык менен алектенүү. Күз элеси китебинин автору жана сүйүү прозаларынын, лирикаларынын автору. Учурда Москва шаарында эмгектенет. Иш убактысынан сырткары Москва шаарында Мурас этно театрынын негиздөөчүсү жана жетекчиси. Москва шаарында элдик таланттарды талпынтып, өз жардамын көрсөтүп, мекендештерибиздин жакшылыктарына жар ырлары, кыз узаттуу, бешик ырлары менен сценарийлештирген кызматы менен театр таланттары менен чогуу элдин маанайын көтөрүп, кызмат көрсөтүп келет. Москва кайрыктары жана Аруу дүйнө адабий клубтарынын мүчөсү. Ыйык тил жана Ала тоо айымы төш белгиси менен сыйланган. Коомдук иштерде активдүү уюштуруучу жана алып баруучу. Анда эмесе Бактыгүл Омаралиева эженин чыгармачылыгына сиздер менен чогуу күбө болсок. Күлсөм мен, күлкүм менен бир жүрөсүн, кубансам кубанычта биригесин, ойлонуп ыр жазууга алектенсем, ырымдын мазмунуна сен келесиң. Жалгыз жүрсөм, жанымда сен болосуң, жалгыздыктын ойлорун ойготосуң, күнөөлөшкө өзүңдү такыр кыйбайм, жалгыздыктын күнөөсү сен болосуң. Сагынсам сагынычтын сапарында, ыйласам карегиме топтолосуң, жылмаю ак жүзүмдү араласа, уртумда кубанычка сен толосуң. Маңдайда жанып турган жылдыздайсың, гүл эксем гүлзарымда жайыласың, өзүңдү кыялдарга алып утсам, асманда толпар болуп чабыласың. Көз кирпигин көрө албай жашагандай, аларда күнөөлөшөт бирин бири. Мен сени күнөөлөшкө такыр кыйбайм, көзүмсүн, а сен менин карегимде жаралгансың. Мен сени күнөөлөшкө такыр кыйбайм, сен менин карегимде кадалгансың. Жалгыз арча. Атам тиккен алма бак арасында, эмнегедир жалгыз өскөн жашыл арча, алма тиккен атам жок жапжаш экен, жашыл бойдон дагы деле жалгыз арча. Эмнеге аны жалгыз бойдон койду экен, ал жалгыздык апакеме жармаштыго, узак сапар атакемди аттандырып, жалгыз арча апакемди карыттыго. Жалгыз калып бак ичинде жашыл арча, узак жайга апакемди узаттыго, азыр деле эч карыбай жапжаш экен, бала болчук азыр бизди карыттыго. Жашыл арча көркү сулуу болсо дагы, көкүрөктө сагынычты жаңырттыго, алма багын араласам атам тиккен, арча жити алма житин багынттыго. Араласам алма багын атам тиккен, арча жити алма житин багынттыго. Туулган жерим сагынам, туулган жерим турпатыңа багынам, тунук суулар жылгалардан агылган, таң эртелеп чулуу сүткө тоюнчу, таза таңдын муздак желин сагынам. Салкын соккон желге кошуп жипарын, себелеген жамгыр жытын сагынам, секелек кыз эрте туруп уйсагам, балалык кез күндөрүмө кайрылам. Балтырыбыз тилингенче тынбаган, жылаңайлак чуркаган кез сагынам, жылга бойлоп бирге жүрүп ойногон, айылдагы досторуман кагылам. Толкуп ташыйм мен өзүңө келгенче, туулган жерим кереметиң өзгөчө, айдарымың бешенемден сыласа, сагынычым жай алган сыйт өзүнчө.
Айдарымың бешенемден сыласа, сагынычым жай алгансыйт өзүнчө.